Москвага келдик. Биякта такыр кар жок экен, аябай суук деле эмес экен. Бүгүн, эртең концерттен күтөм. Дайыма жайгашкан ушул жака келдик. Ошентип, Москвадан салам. Сонун келип алдык. Азыр концертке чейин кичине шаарды кыдыралы деп атабыз. Азыр макияж жасашым керек, бирок ал макияж кечки концертке чейин жетиш керек болот. Келиңиздер, чогуу концертке даярданалы. Кыздарга ушул нерсени өзгөчө кеңеш берет элем: макияждын алдынан сөзсүз бетиңизди даярдаңыз, база коюш керек. Кечинде эле көргөзүп аттым эле, бул косметикалардын баардыгы жаңы. Бул ар бир кыздын сүйүүсү болгон тоналка. Буга чейинки Estee Lauderди бир жакыныма белек кылдым эле, мунусун бербей өзүм колдоноюн деп атам. Косметикалар менен биргеликте моундай спонжиктердин дагы сапаттуусун тандаш керек. Кыздар бул тоналканы эмнеге жакшы көрөт экенин көрдүңөр да. Көп учурда косметиканын сапатынан дагы анын популярдуу болгонуна кызыгабыз.